Бишкек шаарынан Кадамжайга таксистер Бишкек шаарынын чыгыш автовокзалынын арка жагында жаңы места бөлүнгөн. Ох, ушуну жатып кетеби? Халагандан. Бишкектен күнүнө канча машина чыгат? 7-8 машина чыгат. Ассаламу алейкум, амансыздарбы урматтуу мекендештер, жалпы Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу кадамжайлыктар. Эми Бишкек шаарынан Кадамжайга таксистер Бишкек шаарынын чыгыш автовокзалынын арка жагында жаңы места бөлүнгөн. Эми мындан ары Дордой Моторстан каттабайт. Бардык жүгүңүздөрдү, кимиңиздер кетесиздер Кадамжайга, Бишкек шаарынын мына ушул чыгыш автовокзалына келесиздер. Мен сиздерге дарегини түшүндүрүп, мындан ары толук маалыматты сиздерге бул жердеги таксист акалары менен чогуу маалымат беребиз. Эгерде сиздер бизди алыс жакындан көрүп турган болсоңуздар, лайктан басып, жакшы комментариядан жазыңыздар. Бишкек шаарынын чыгыш автовокзалы, тагыраагы Бишкек шаары Жибек жолу Осмонкул көчөсүнүн кесилишиндеги дал мына ушул сиздер көрүп турган автовокзалдын арка жагында тизилип жалаң спринтерлер каттайт экен. Азыр бул жердин бригадири, тагыраагы Алимбек деген абабыз бар, ошонун жардамчысы Бакыт абабыз менен буюрса сиздерге толук маалыматты берели. Бул жерден азыр бүт таксисттер каттамдагылар дагы бар, Кадамжайда тургандар дагы бар, азыр бул жерде Кадамжайга жөнөй тургандар дагы бар. Кандай машинада кетесиздер, машиналардын абалдары кандай, баалары кандай, ушулардын боюнча толук маалыматтарды сиздерге беребиз. Экрандан алыстабай жакыныраак отуруңуздар, дарегин түшүнүп алыңыздар. Бишкек шаарынын чыгыш автовокзалынын арка жагында. Эми мындан ары күндө түштөн кийин кадимкидей эле ошо Дордой Моторста саат 5-6ларда жөнөгөндөй эле эми ушул автовокзалдан жөнөйт. Кадамжайдан бул жака келгенде дагы таксистер дал ушул жерге келет. Передачыңыздарды дагы, коногуңуздарды дагы ушул жерден тосуп аласыздар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Сиздер жакшыбы? Кайрадан жакшыбыз. Көрбөгөнүм ага, көп болуп кетти ага. Сиздер болтабы? Жакшы. Көрүнбөй кеттиңиз? Жүрөбүз. Тең экранга жакыныраак турайлы. Сиздер болтабы ага? Жакшы. Ден соолук. Жакшыбыз ага. Коллектив, команда. Дагы шүгүр жакшы. Туган урук. Барды жакшы. Кадамжай тынчпы? Тынч, дагы шүгүр. Ар жагы айдер экен. Бул жагы кайсы Торгойго чейин каттайсыздар а? Ооба. Жакшы. Жамаат жакшы. Жамаат кудага шүгүр, жакшы. Эми места кулук болсун э? Кулук. Эми мындай документальныйга көчүпсүздөр да бул жака? Чистый мына автовокзалга көчүп. Азыр сен өзүң айтканда мына жерге көчүп келдик, жакшы. Кудага шүгүр, жакшы места экен, бардыгы жакты. Тынч экен э? Тынч экен, кудага шүгүр. Шаардын центринде экен. Көп клиенттерибизге да жакты. Шаардын центри болгонун ыңгайлуулугу любой жака передачтарды келип алып кеткенге дагы ыңгайлуу болду да. Ыңгайлуу болду да ошол бул. Ошол жак. Баягы пробка кылып нар жакка өтүп кетпей, шаардын ортосуна эле келип кете берет экен да айылга карап. Ооба, ошол президент айткандай ушул автовокзалдан кетет да, автовокзалга көчүп келдик. Негизи такси ушул жактан кетиш керек да, туурабы? Такси ушул жактан кетиш керек. Канча машина бар? Азыр сиздер Кадамжай, бул жагы Айдеркен, Торгойго чейин каттайсыздар да, туурабы? Ооба. Жалпы канча бар командада машина сиздерде? 100 машина бар бизде. Постоянно каттаган? Постоянно каттаган 100 машина бар. Основной ушул машиналарбы? Основной ушул спринтерлер, мына ушул. Мына спринтерлер. Булар баягы эмне деп коёт? 10-ондой бар, калганы жолдо келип аткандар бар, кетип аткандар бар. Бойкада, в общем, карап аткандар ошо. Канча киши батат буга бир машина? 8 киши болот. Көрсөңөр болот. 8 киши, э? Бул машина. Так, Бишкектен күнүнө канча машина чыгат? 7-8 машина чыгат. Күндө? Күндө чыгат. Саат 5-6ларда. 5-6ларда чыгат, аяка жетиши 8-9ларда. Мен бир нерсени тактап коеюн. Себеби мен өзүм дагы кичи мекеним Кадамжай. Бизди таанып аткан, көрүп аткандарга Бакыт аке өкөбүздөн жалпы таксисттердин атынан ысык салам айтабыз. Негизи көпчүлүгүңүздөрдүн бардыгыңыздар дебейли, көпчүлүгүңүздөрдүн ишиңиздерди мына ушул кишилер бүтүрөт. Түндөп түндөп, күндөп айдап, дайым сиздердин кызматыңыздарда. Бала чакаңыздарды Бишкектен Ошко, Кадамжайга, Кадамжайдан Бишкекке ташып аткан ушул кишилер, негизи ыраазычылык билдиребиз. Мындан сырткары, урматтуу мекендештер, эгер сиздер эми Бишкек шаарынан кетем дей турган болсоңуздар, дал ушул автовокзалга келип, же болбосо экрандагы номерлерге чалып байланышып коюп туруп да келсеңиздер болот. Передач болобу, конок жөнөтөсүздөрбү, же болбосо бирөөнү күтүп алыш керекпи, ушул жерге келе бересиздер. Күндө саат 5-6ларда жөнөйбүз деп атпайсызбы? 5-6ларда жөнөйбүз. Мен мисалы өзүм дагы таксиден мурда көп каттайт элем, эсиңиздерде болсо керек. Бул жакта Аслан аке, дагы Рахматул аке деген такси акаларыбыз бар, көп акаларды каттаганбыз. Бишкектен каттап атканда эң эртеси канчада жылып кетесиздер, анан эң кечи канчада жыласыздар?
Kitabı yel raşot ala turganda qılıbçı. Yerte 5 törjarım 5 tajıl oz yerte men. Başıda maşınalar kete başlaydı. Başıda maşınalar. Anan misal üçün klientler ar qanday qaraydı. Misal üçün gündüz jürüyoruz deyt. Zakaz qılat ar bir maşınanın içi. 8 kişi biz gündüz jürüyoruz. Körüp ketişimiz kerek. Joldu körüşümüz kerek desa ошол ыңгайлы кандай сааттуу ыңгайлуу болсо ошого салып кете беребиз. Даже кеч жөнөгөндөр канчада? Мисалы, бир күнө 7 машина жөнөтүп атпайсызбы? Саат 4:30-5'te жөнөп баштаса, бир 7'ге чейин жетишеби адамдар келсе? Жетет. Жетишет, а? Жетишет. 7'ге чейин. Основной өзү кеч жөнөйсүздөр, а? Кеч жөнөйбүз. Салкында жөнөйбүз да, анан эртең менен клиенттер жетип алат да. Мен таң калам да, себеби өзүбүз да за рулом жүрөбүз. Багы бирде бир калыптуу айдашат. Бул таксистердин көбүн тааныйм. Көбүн машинасына чыкканбыз. Анан акырында мен бир эки жолу адашпасам Бишкек шаарынан спринтер менен жылдым. Чем кичине машинага караганда, жалпыз машинага караганда бул жерде отуруштан удобный, үстүдөн көрүп кетесиздер. Кыскасы комфорт да машиначы. Основной ушулар экен, 8 орундуу спринтерлер. Бүгүн ажыласыздар? Бүгүн да ажыласыз. Анан урматтуу мекендештер, эгерде тактай турган суроолор болсо, же болсо дагы бир түшүнбөй калган адрести түшүнбөй калсаңыздар, биз телефон номерлерин калтырып коебуз. Диспетчердин номери чалып байланышып, керектүү маалыматтарды суроо алсаңыздар дагы болот. Бакыт экен, ондо бир машиналарды дагы көрсөтө бериңиздерчи. Келиңиздер туугандар. Азыр эми мурдакыдай баягы жеңил машиналар эмес, мына ушундай спринтерлер каттап калыптыр мына. Алдыда 2 киши батат экен баягы. Ойбой. Я сонундай астыны көрүп кетесиздер. Бул жерге основной 2 адам отурасыздарбы? Положено 2 адамбы? 2 адам отурат, ооба. 2 адам отурасыздар. Так. Кийинки, бул жерге 3 киши отурат экен, а? 3 киши отурат. Бул аркасында дагы 3 киши. Дагы 3 киши. Ошондо 8 пассажир менен келет экенсиздер. 8 пассажир болот, а. Эми отуруп көрсөтөйүн эле, вообще кайф. Мыналар откидной? Откидной, арка жатып турат. Жанында бар мына жерде. Кана. Так. Ох, ушуну жатып кетеби? А, халаганда бутуңду бияка коесуң да. Кайрга? Ой, ой. Майбах, майбах болуп кетет го бул, а, майбах. Представительский. Бардыгы жатабы, а? Бардыгы жатып турат. Ох, жыргал экен, а? Сонун. Апшивкалардагын сону мына кыштын күндөрү дагы бир жылуу машиналар. Кыскасы Бишкек кадамжай машиналары эң көп каттагандагын ушул машиналар, негизи ушул такси команда. Анан машиналардагын аябай жакшы. Азыр эми тегиз спринтерге өтүптүр да? Тегиз өттү азыр. Дагы шүгүр пока жалып жок. Болбой эле койсун. Кышындасы баягы отдельный дополнительный печкелер коюлган, каалагандай температурада жүрөт. Бияка келгенде автономка. Автономка дополнительный коюлган. Анан эми баягы келгенде техосмотрдон өтүп полный мына жерде устаканаларыбыз бар мына жерде полный каратып шонтуп жүрөбүз да. Кадовойлор бир сыйра баласыздар. Дөңгөлөктөр а? Себеби алыскы жол. Сонун. Анан баягындай жүктөрдү дагы аласыздарбы? Чоң жүктөрдү. Жүктөрдү, чоң жүктөр. Печка жүктөйт, телевизор, холодильник алабыз. Алабыз, алып атабыз ошолор. Передачтар кандай? Канча сомдон баштала? Передачтар мисалы үчүн конверт болсо 100 сом, 200 документ. Документтер да, ошо 100 сомдон башталат передачтар. Габариттерчи, коробкаларды. Габариттерди көлөмдөргө карап алабыз. Мисалы үчүн телевизор болсо 1000 сом, 1500 болот телевизор. Ал чоң телевизор, чоң кичинелерге карап ала беребиз. Жакшы. Адам канчадан алып кетип атасыз азыр? Бензинге байланыштуу, саларкага байланыштуу. Саларга билбейм, күндөн күнгө көтөрүлүп атат. Азыр 2000. 2000 да. Ал жактан да 2000, бул жактан да 2000. 2000 бирдей. Киши башына. Киши башына. Мисалы жаш балдаргачы, мисалы самолетто дагы бир чоң кишиге төлөтөт да, анан эмеге жаш балага баягындай скидкасы менен төлөйт да. Мисалы бир аял баласы менен чыкса, алдында алып отурса. Себеби биздин клиенттер, биз мисалы үчүн бир жолу бир күндүк адам эмеспиз да. Биз скидка кылып алып сүйлөшүп кете беребиз. Сүйлөшүү жолдору бар. Сүйлөшүү жолдору бар. Эми карап көрүп скидкасын кылып бересиз. Карап, конечно. Кээ бирлер баягы балдарым кеңиргесинде 4 баласы менен келинчегин аркага салгандар бар, мисалы 3 орунга. Туура. Скидка кылып бересиздер. Скидка кылып беребиз. Ал мисалы үчүн кантип эле ал баягындай эме жок бизде. Өзүбүз келишип көрүп балдардын эмелерин карап, ошого карап договор кылып сүйлөшүп келебиз. Бирок места 2000 Места 2000. Бир места 2000 Жүктөрдү дагы 100 сом, 200 сомдон баштап, мага 1,5 2000 сомго чейин кете берет. Габаритке карап. Габарит. Полный жүк басам дегендерчи, аларды алып кете бересиздер. Алда ошол мына 8 кишинин эмелерин карап туруп, 8 киши допустим кандай болот, канча болот, ошонун суммасын карап договор кылып кете беребиз. Саламатсыздар. Жакшы, сонун. Так, бул жакта дагы мына акаларыбыз турат. Ассалому алейкум. Кандайсыздар акалар? Силер жакшыбы? Мен өзүмдүн акаларым да булар, туугандар. Силер жакшыбы? Эме кадамжайчылардан силерге бир танытып коелучу. Ассалому алейкум. Кандайсыз ака? Жакшыбы? Иштер жакшы. Тынчпы? Намдуу.
İşte otostar o. Assalamu alaikum. Ondan istere. Maşakaların köpçülüğü taşıgan da benim dağınçı. Benim bağı yaş mağalında da köp taşıdığınızlar da. Tillaka degenler var le. Ağın kimler? Barba hazır dağın, kattaş al. Köpçülüğü kadamcaya da okşaydı hazır ha. Kuşunday, hurmatlı mekendeşler. Buna şul avalarımız taşıydı. Buna bulacakta turgan, körüp turgan buna büt sprinterler. Asfişeniyaları, döngölök, motor, korobka kıskası. Kadamcaydan öz negiz ustalar güçlüydü da. Maşından ayavaya cakşı karaşat. Büttüğünde 8 mesteden mi hazır? Vardığında 8 meste. Vardığı 8 meste. 8 meste. Onun gibi olmayışlar? Yok. Polojun değil mi? Polojun. 8 adam. 8 meste adam. 8 meste adam. Aşık köşten gör bulup dağın. Tak, bu nakta dağın maşınlar varken. Bu biraz zemesi çoğurarken üstü. Bu soki de payot. Anan, ne mi? Bir nesen tahtap koyun, siz hazır. Kadamcaya 2000 son de ayettiniz o. Misal, Targovoy, bulacak aydırken geçeyen 2000'den balı? 2000'den balı tat. Ova, 2000. Bişkek'ten Targovoy'a dağın. Бишкектен Кадамжайдын өзүнө дагы Айдеркинге дагы на? Ошондой болуп атат. Себеп Кадамжай районунда болуп, бардыгы эле өз өзүдө адамдар экен. Бирдей баа койдуңуз. Мен бирдей баа коюп эле катып атабыз. Жакшы, сонун. Откидной сиденье, баягы көрсөткөндө алдында 2 киши, акада 6 киши. Сонун. Иштерин апшукаларын көрүп турасыздар. Сонун, мына бийик. Анан чай ичкенде эмелерде баягыдай бир токтоп бир чай ичип кетересиздер, э? Чай ичкенде бир жерде токтой бересиздер. Жок, чыккан сайда токтойбуз. Бияктан Бишкектен Кадамжайга чыкканда ал жактан бери жака Жалал-Абадка токтойбуз. Бир токтойсуздар, а? Бир токтойбуз. Анан токтот баягындай токтот мындай кичине эс алып көрүп кетебиз. Токтотуп чоң клиенттерге карап келе беребиз. Бая башыда айттыңыз да сиз, мисалы кээ бирдер 8 адам салон заказ кылса, күндүз дагы жүрө беребиз деп. Күндүз дагы жүрө беребиз. Жүрө беребиз. Эрте менен кетип кеч жетип калат. Кылышат андайлар да. Бар ошондой. Бар да. Жакшы. Көлгө болуп атат. Көлгөдөн заказ кыла беребиз. Кадамжайдан көлгө, Бишкектен көлгө бүт заказ кете берет, а? Жакшы. Эми калган маалыматтарды телефон номерден такташып, бул жерде өзү баягы жетекчиси, бригадирлери бар. Чалып байланышып, өзүңүздөргө эгерде салон керек боло турган болсо, бала чакка менен көлгө барам десеңиздер, же айылга тойго барып келем десеңиздер, же Кадамжайдан азыр Бишкекке тойго келип кетем десеңиздер дагы бир салон заказ кылып 8 адам дедиңиз, а? 8 8. 8 адам. Мен бир кудалык, бир машинага батат экенсиздер да, келип бул жерде тойду өткөрүп, кайра күтүп отурасыздар да ошолорду, туурабы? Той бүткөндөн эртеси кайра алып кетесиздер да. Кайтып кетебиз. Тик кетип каласыздарбы? Жок. Тойго дагы кирип кошулуп кетебиз. Жакшы, сонун. Тойлор да жакындап атат. Ошого бир сиздерге дагы маалымат катары айтып коелу. Демек, основной бул жерде тартип менен түштөн кийин саат 5-6да жөнөйсүздөр. Тартип менен, ооба. 5-6да жөнөйсүздөр. Эртең менен 8-9-дарда Кадамжайда болот. Бул жактан жөнөгөндөр, а? Анан баягы передача бере берем дей турган болсоңуздар дагы келип ушул жерде кайсыл номердеги такси кете турган болсо, ошого салып берсеңиздер. Кыскасы передачаңыздарды алып келген күнү жөнөйт да, баягы эртең бир сүгүн эмес. Эгерде срочный жөнөтө турган болсоңуздар, келип эле таксисттерден бере берсеңиздер болот. Баасындагы сүйлөшүү жолунан эле 100 сом, 200 сомдон башталып, 2000 сомго чейин габаритине карап жүктөрдү дагы салып бере берет экенсиздер. Сиздерге дагы ийгилик ака. Кандуу жолдо жүрөсүздөр, алыс жолдо жүрөсүздөр акаларым. Этият болуп, дубаны окуп, а? Бүт техникалык безопасностарды карап дегендей, баягы норма менен, шарият менен, правила менен, закон менен жүргөнгө баарыңыздарды үндөйт элем. Болду. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик, командаңыздарга ынтымак. Мына азыр бул жерде Кадамжай жакаларыбыз дагы көрүп турат. Баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик. Анан баягы анча-мынча баягы мүмкүнчүлүгү жукараак болуп калгандарды билдирбей анча-мынча ала кеттиңиздер, ал дагы сооп болот мисалы. Мындай акаларыбыз дагы бар. Биз баягы көп көрүп калабыз да, көп билип калабыз. Баягы анча-мынча жардам кылып, кичине скидка кылып, элдин маасына кичине түшүрүп алып кеткендер да болот. Эми ошондой баягында тартынган адамдар дагы болот да, эми ошондойлорго дагы жардам берип өзүңүздөр караштырып, а? Эң негизгиси туугандар, жолдо жүрүү дайым баарыбыздыкында, башыбызда бар. Андыктан таксисттер менен келе турган болсоңуздар, булар таттап жүргөн жолу, билген жолу демекчибиз. Ошондуктан Кадамжай таксилери эми Бишкек шаарынан жаңы автовокзалдан жылат. Даректерини биз бүт жазып калтырып койдук. Видеонун башында дагы толук даректерин айттык. Номерлерге байланышып, толук маалыматтарды дагы алып алсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик.